Айыпталуучуну медициналык текшерүүгө алып келдик, бизге маалымнама керек. Макул, кишенди чечип, сыртта күтүп туруңуз. Бул кылмышкер да, сизге кол салып жүрбөсүн. Чыгып туруңуз, мен бейтапты жалгыз карашым керек. Медициналык кароого үчүнчү киши катышпашы керек. Денедеги көк ала тактар кайдан? Сизди бирөө сабадыбы? Мен карап көрөйүн. Кыйноо, зомбулук боюнча кайрылууда бейтаптын макулдугу менен гана медициналык кароо жүргүзүлөт. Мен медициналык кароо кагазын толтурушум керек. Медициналык кароо кагазы үч нускада толтурулат. Эгер доктур эч кандай кагаз толтурбаса, бейтап аны талап кыла алат. Прокуратура. Кызматтык адамдар тарабынан жасалган зомбулук — бул кыйноо, бул кылмыш. Бул тууралуу дарыгерлер прокуратура органдарына маалымдашы керек. Андыктан мен унчукпай кое албаймын. Кыргызстанда кыйноолорго каршы аракеттерди бириктирели.